Бул жигит феномен, феномен. Мисалычы, ошол жигитти Кандай феномен, ал башка маселе. Кандай феномен, бул башка маселе. Ошол феноменди азыр мамлекетке иштетсе, мисалычы, плюс болот. Мисалычы, муну алып барып туруп камап койсоңор, ну хорошо, камап койдуңар, хорошо, экономический преступление менен 15 жыл бердиңер, ну хорошо, ол жерде үй пүйлүн арест кылдыңар, счет деп кыйкырып атышат, счетунда 24 банкта счетунда бар экен деп. А 24 банктын счетунда акча бар беле? Жок. Мен билишимче, 20 миңби, 22 миң эле доллар бар болчу. Мисалычы, хорошо, кылдыңар, аны сатсаң, 2 миллиардка жетпейт да, мисалы, жетпейт. Мисалычы, муну баланы негизи иштетиш керек. Кантип? Мамлекетке иштетиш керек, чөнтөккө эмес, мамлекетке иштетиш Кантип керек. Ошо буруш керек анда? Эми аны коомчулук сүйлөшүш керек. Аны Камчыбек Кыдыршаев деген турат, президент турат, алдап аны иштетиш керек, мамлекетке иштетиш керек мына.